Орозодо карыз болуп калдым эле, азыр төлөсөм дедим эле, шарттары кандай болот? Карызды, орозонукун төлөө деп айтылбайт, орозону карызды кармап берүү деп айтылат негизи туурасы. Албетте, эгерде канча күн карыз болсоңуз, ошол күндү колуңуздан келсе байма бай, эгер ден соолугуңуз ордунда болсо, кыйынчылык жок болсо, өзгөчө моундай кыштын күнү бат эле кутулуп койсо болот. Анан эгерде ден соолугуңуз алсыз болсо, ооруп кала турган коркунуч болсо, анда биринчи, төртүнчү, биринчи, төртүнчү күндөрү же күн ара кармап, ошентип каза орозону кармап, мүмкүн болушунча эртерээк кутулуш керек. Кадимкидей багымдат намазынын убагы киргенде эмне кыласыз? Оозду жабасыз. Кечинде шам намазынын убагына азан айтылганда, азан айтып бүткүнгөнчө укпайсыз, күтпөйсүз. Азан айтылуу убагы кирери менен дароо оозуңузду ачасыз, азан айтып бүткөнчө бир эки эле чайыңызды ичип, шам намазын окуп, андан ары карай кайра тамагыңызды, чайыңызды уланта бересиз.